Достор, кандайсыздар? Бүгүн дагы бир хайп проект менен сизди тааныштырайын деп атам. Бул сайттан биз 20 доллар салып, VIP 2 тарифин алдык. Азыр ушул жерге кирип, мунун үстүнөн басып, анан задание аткарабыз. Мынакей, бул жерде басабыз. 20 доллар салып, күнүнө 6 доллар 60 цент иштесек болот. Мынакей, азыр иштеп атабыз. Мына, задание аткарылды. Эми withdraw деген бул акча чыгаруу деген жер. Эми ушул жерден 6 долларыбызды чыгарып алсак болот. TRC 20 сетинде, BEP 20 сетинде. Азыр адрести Байбит биржасынан алып келем. Мына, достор, Байбит биржасынан адрести алып жатам. Мына, бул жерге 6 доллар 60 цент, бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Бул жерде акча чыгаруу эч кандай комиссия албайт деп жазылып турат. Азыр түшкөндөн кийин көрөбүз. Мына, успешно кетти. Азыр эми акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биринчи тарифте 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки биз алган тариф бул 20 доллар салып, 6 доллар 60 цент иштедик. Ошондо бул тариф кийинки жылдын экинчи айына чейин иштеп берет экен. Ошондо 3 ай болуп калабы? 3 ай иштеп берет экен. 3 айдын ичинде биз 594 доллар табат экенбиз биз алган тарифте. Андан кийинки тариф 60 доллар турат экен, күнүнө 20 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 180 доллар турат экен, күнүнө 60 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф, VIP 5 тариф, 600 доллар турат экен, күнүнө 200 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен VIP 2 тарифин сатып алдык. 20 доллар салып, 6 доллар 60 цент иштеп чыгарып алдык. Анан дагы буга кошумча, албетте, команда түзүп иштегениңиздер жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Бул жерде copy деген жерди бассаңыздар, копировать этет. Анан адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Үч линия менен төлөп бергендиктен, адам чакырып да иштегениңиздер абдан жакшы. Ушундай, достор. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Меники англис тилинде турат. Анан бул жер аркылуу админ менен Телеграм аркылуу байланыссаңыздар болот же болбосо группасына кирип дагы маалымат алсаңыздар болот. Ушундай, достор. Эми финансы деген жерге кирип көрсөк болот. 24-11-ай 2024-жылы 22ден 16 мүнөт өткөндө 6 доллар 60 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 6 доллар 60 цент биздин балансыбызга келип түштү, эч кандай комиссия алган жок. 2024-жыл 11-ай 24-ү 22ден 16 мүнөт өткөндө түштү и 20 секунд өткөндө. Биз дагы бул жактан 24-11-ай 2024-жылы 22ден 16 мүнөт өткөндө 02 секунд өткөндө чыгарган экенбиз. Ошондо акча автоматически эле түшөт экен. 18 секунддун ичинде биздин биржага барып түшүптүр акча. Өзүңүздөр көргөндөй, акча төлөп берди. Эми бул жака акча салып иштейбиз, акча салбай эч кандай иш кыла албайбыз. Ошондуктан акча салып иштеп жаткандыктан, риск бар. Албетте, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Акчаны салам дегендер үчүн, мынакей, бул жерге кирип, трон түрүндө, TRC 20 түрүндө, BNB түрүндө, BEP 20 түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен дайым BEP 20 түрүндө салам. Көбүнчө бул жерде акча салууда азыр Binance биржасынан салып жатам. Ал жактан салганда без комиссия салып жатам акчаны. Ошол, достор. Эми иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Мен өзүм иштеп жаткан сайттарды чыгарып жатам, ссылка сы описанияда болот. Ошол, достор, риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.